Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулар! Бүгүн 12-февраль болуп калды, 2023-жыл, туугандар. Ушул ноокаттагы курстун тартып чыгарабыз. Рубль дагы түшүп кетиптир. Лайк коюп, пикир жазып коюңуздар. Дос Кредо банкта 1 сом 80 тыйын дейт. Свет жок экен дагы көпчүлүк жерде, ошого валюталар өчүп кетиптир. Байтүшүн банкта дагы 1 сом 83 тыйын дейт. Көрүнөбү экен? 1 сом 83 тыйын дейт. Мына, туугандар, ушундай валютадагы 1 сом 80 тыйын экен валюталар. Ой пикир жазып коюңуздар, лайк, комментарий жазып дегендей.